Саламатсыздарбы, урматтуу Тараз ТВ каналынын көрүүчүлөрү! Сиздерди бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Жерге эмес болсо, кошо качпайсыңар. Саламатсызбы, бүгүнкү майрамыңыз менен куттуктайм. Жеңишке карата сиз дагы бизге жеңиш алып келипсиз. Ошол эмоцияңыз менен бөлүшүп, Кара Көлгө келгенде кандай эмоция бөлүшүп? Биринчиден, саламатчылык. Мындай эмоциялар бизде аз эле болот. Аябай сүйүндүм өзүмдүн жериме келип, анткени көптөн бери келе элекмин. Мени менен кошо Кара Көл элим, кыргыз элим бар жогу сүйүндү, мен дагы кубандым. Рахмат. Жана ошондой эле буга чейин дагы канча, кандай жеңиштерге жетишкенсиз? Буга чейин дагы көп нерсе айтылбай калды десем болот. Евразийский игры бар, жаштар арасында чемпионат мирден бешинчи орунга чейин киргем. Андан кийин чемпионат Азияден жаштар арасында дагы үчүнчү болуп калгам. Эме, игры СНГ болгон, андан да экинчи болуп калгам. Анан ага былтыркы турнирден Яшар Долу, ошондой эле престижный турнир, гран при болуп саналат, андан экинчи болуп калгам. Эмкисинде биринчи болуп, бул жылы Азиядан, тилекке каршы, үчүнчү болуп калдым. Чоң рахмат ушундай жеңиштерге, бизге жеңиш алып келип бергениңизге. Жана ошондой эле сизге акыркы суроо: ушул быйыл Жеңиш күнүнө канча жыл болду? Быйыл Жеңиш күнүнө 79 жыл болду. 77. 77 жыл болду. Болуп турмун. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Бүгүнкү майрамдык маанайыңыздар кандай? Жакшы, жакшы, кудайга шүгүр. Ошо бүгүнкү майрамга карата эмнелерди тилеп келатып? Дүйнөдө тынччылык болгонун каалайбыз, элдердин маанайы жакшы болушун, ошол майрамдар менен. Рахмат. Жана ошондой эле сизге бир суроо: ушул Жеңиш күнүнө канча жыл болду? Эч качан тарыхты унутпайбы. 45-жыл болдубу? 77. Чоң рахмат. Бүгүнкү майрамыңыздар менен куттуктайм. Бүгүнкү майрамдык маанайыңыздар кандай, эмне тилеп кетесиздер? Рахмат, жакшы маанай. Балдарды алып чыгып, кичине көрсөтүп. Ошондой эле бир эле суроо сиздерге: бүгүнкү ошол Жеңиш күнүнө канча жыл болду? 70 канча болду? 77 болду. 77. Рахмат. Бирдемке калды. Эмне дейм, ошо бүткүл Кыргызстан элин, бул деген союзда болгон нерсе да. Ошо баардыгын куттуктайм 9-май майрамы менен, айрыкча ошо согушта катышкан, согушта жеңүүчүлөргө. Ошол. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, майрамыңыздар менен! Бүгүнкү майрамдык маанайыңыздар кандай, каалоо тилектериңизди айта кетесиздер? Келиңиз. Как-то внезапно. Көңүлүбүз аябай жакшы. Мына биздин ата эне, ата бабаларыбыз ушу бизге алып келген Жеңиш майрамын баары кыргызстандыктарды куттуктайм. Согуш болбосун. Чоң рахмат. Жана ошондой эле сиздерге бир суроо: бүгүнкү Жеңиш күнүнө канча жыл болду? 77 жыл, 77 жылдыгы. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, бүгүнкү Кара Көл шаарынын тургундары! Сиздердин бүгүнкү 9-май улуу Жеңиш күнүңүздөр менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Кыргызстанда тынчтык болсун, дайыма бакубатчылык орносун. Чоң рахмат сиздерге. Саламатсыздарбы, бүгүнкү майрамыңыздар менен! Бүгүнкү майрамдык маанайыңыздар кандай, кандай каалоо тилек айтасыздар? Эми бүгүнкү улуу Жеңиштин 77 жылдык майрамы жакшы, маанайыбыз жакшы. Өздүк курамдагы бүгүнкү майрамдын улуу 77 жылдыгы жөнүндө кыскача өздүк курамга дагы тарых таржымалын, ошол эле биздин улуу баатыр аталарыбыздын, апаларыбыздын тылда эмгектенген. Басып өткөн жолдорун, кыйынчылыктары жөнүндө өздүк курамга да жеткиздик. Документалдуу фильмдерди көрсөтүп, өздүк курамга кыскача, аз да болсо, ушул улуу Жеңиштин 77 жылдыгы жөнүндө кыскача өздүк курамга жеткизип, маалымат берип, анан бүгүнкү шаардык деңгээлде өтүп жаткан иш чарага катышып отурабыз. Бул жерде дагы баатыр аталарыбыздын эстелигинин алдында таазим этип, гүл чамбар коюуга, ошондой эле эскерүү гүл, эскерүү ок атын атууга келип, бүгүнкү майрамдык иш чараны жогорку деңгээлде өткөрөлү деп келип отурабыз. Майрамдык маанай жакшы бүгүнкү күнү. Рахмат. Майрамдык маанайыңыз кандай, эмнени каалап кетти элеңиз? Баардыгы кыргыз элин, баарынын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Жана ошондой эле сизге бир суроо: ушул Жеңиш күнүнө канча жыл болду? 77 жыл болду. Чоң рахмат. Саламатсызбы, эже! Майрамыңыз менен! Бүгүнкү майрамдык маанайыңыз кандай, каалоо тилектериңизди айта кетиңиз. Рахмат. Майрамым аябай жакшы. Рахмат ушунча уюштуруп, жакшынакай кылып атканыңарга. Жакшы, кудайга шүгүр, сүйүнүп атабыз ушул майрам болгонуна. 9-майрам парад болбой калып деп жаман кызалат болдум беле. Бир убакта эле булар ойгонуп алышып, парадка апаргыла, парадка апар деген неберелеримди алып келгем. Сүйүнүбүз коюнубузга батпай, аябай жакшыбыз, кудайга шүгүр, сүйүнүп атабыз. Рахмат. Жана ошондой эле сизге бир суроо: бүгүнкү ошол Жеңиш майрамына, Жеңиш күнүнө канча жыл болду? Жеңиш күнүнө мен ошондо гана 76га чыксам, 76 жыл болуп калды окшойт го. 77 жыл болду. 77 жыл болуп калды. Рахмат. Саламатсыздарбы, эже! Майрамыңыздар менен! Бүгүнкү майрам маанайыңыздар кандай? Жакшы, кудайга шүгүр. Ушу тынччылык заман болсун, согушубуз болбосун эч качан. Ушу жаштарыбыз билимдүү, илимдүү, кайрымдуу, ыймандуу, жакшы жаштардан болсун, окуулары ийгиликтүү болсун. Мына мугалимдер, окуучулар окууларын аяктап жатат. Ошолорго ийгилик каалайм. Окууга тапшыра турган 11-класстар окууларына жетишип, чоң окуу жайына өтүп кетсин. Тазим этиш керек. Ошону окуткан эжекелерине, агайларына ыраазычылык билдирсем. Билим берип иштешип атат. Биздин аталарыбыз Ден соолуктары чың болсун. Кыргызстаныбыз гүлдөгөн, өнүккөн, жакшы Кыргызстан болсун. Чоң рахмат, эже. Сага да рахмат, сен дагы ден соолук каалайм. Рахмат, эже. Сизге бир суроо бере кетейин. Быйылкы ушул Жеңиш күнүнө канча жыл болду, айта кетесизби? Кагылып кетейиним, эстей албай калдым сразу. Көп жашаңыз, эже. Сразу неме суроо берип. Макул, рахмат. 77 жыл болду. 77, ооба, ошондой болду.